Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан сахабалар айтат: «Амарана Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам», пайгамбар бизге буйрук кылды дейт. Ким буйрук кылыптыр? Пайгамбар бизге амир кылат эле. Я Расулалла, бизге эмнени амир кыласың, үммөтүңө? Ан нухрижа закатил фитри, садака фитир, закат фитирди чыгарууну дейт. Не чыгарат экенбиз? Садакатул фитр. Фитр деген ооз ачкандагы садака. Ан кулли сагирин, үйүңүздө ар бир кичинекей наристелерден, ва кабирин, үйүңүздө чоңдордон, карыларгандан, ва хур, эркин болсун, ва мамлукин, кул болсун. Азыр эми кул элепчилик жок, үйүңүздө бечара кызматкер бар, башка бар. Саа минат тамрин, будайдан бир са, 1 килограмм 600 грамм, же арпадан, же уннан. Ва кана ю'та илайхим биззабиб, пайгамбарга мейиз алып келет эле, курма алып келет эле. Пайгамбар кабыл алып, бейбечаларга бөлүп берет эле. Хадистин негизги кулакка кулак сырга кыла турган жери ушул. Урматтуу мусулман бир тууган, угнухум анит тавафи хазал яум, бүгүнкү күндүн таваф кылуусунан дегени тиленип келүүсүнөн бекажет кылгыла, алар келбесин, силер барып бергиле. Баягы суранып жүргөндөр бүгүн келбесин дейт, айт күнү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам закатул фитрди айт намазга чейин берилиш керек, намаз окулганга чейин. Намазга окулганга чейин берилбеген фитир ал фитирге жүрбөйт, намаздан кийин жөн эле садака болуп калат. Намазга чейин бүгүн берсеңиз болот, эртең берсеңиз болот, эң кечи айт намазга баратканга чейин. Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн будайдан берсеңиз 56 сом киши башыга, ундан берсеңиз киши башыга 80 сом, арпадан берсеңиз 103 сом, мейизден берсеңиз 707 сом, курмадан берсеңиз 596 сом. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Куранда: «Лан таналул бирра хатта тунфику мимма тухиббун», Алланын жолуга эң жакшы көргөн нерселерди Аллах үчүн бермейинче, Аллах Тааладан да бир жакшылыкка, ийгиликке жетпейсиңер дейт. Бул берип атканыбыз ким үчүн беребиз? Аллах үчүн. О, чөнтөгүңүздүн кычыгында калып кеткен 20 сомдук, 30 сомдук, эң арзаны болгон будайдан 56 сом чыгарам дебең. Бейбечарага 56 сомдук бүгүн аны берүүдөн максат эмне? Бирөөдүн курсагы тоюш керек. Мына Ош эң арзан шаар. 56 сом менен бир жерге барчың, курсак тоебу? Жок дегенде, урматтуу мусулман бир тууган, 100 сому бар, 80 сому бар, 707 сому бар. Ар ким кудуретине жараша. Мен, кудайым буюрса, Аллах үчүн садака питиримди мен будайдын эмес, майиздин акыдан чыгарам, курмандын акынан чыгарам. Беш перзент экенсиз, 500 сомдон болсо канча болот? 2500 сом. Жараткан Аллах табарак ва таала кылган хайыр ихсаныңыздарды, туткан орозолорду кабыл кылсын. Бирок садакатул фитр, закатул фитрди унутпагыла. Амин. Аллахумма агфир лана зунубана ва каффир анна сайyiатина ва таваффана ма'ал абрар бирахматика я архамар рахимин.